Ишти таштап аттым мен, көп эле кыса берип берди. Иштебейм дедим, все деп. Азыр эмнеге булар келип атат? Малды баккангабы же бирдеме? Мал бакканга дагы, анан уже ошо граница, уже үйлөр сала баштады. А, үйлөр кантип көрсө болот ошо? Бул жерден бара албайсың эми тоого чыгып. Ал үчүн о наркы белден келип эле УАЗ как раз ошо белге чыгат. О, мына чоң тоонун алдына ошол жака ашып кетет да. Ошо белден туруп эле баарын съемка кылса. Ошо 40 Адыр дейт, 40 Адыр биздин тоо. Аны ээлеп алган уже. Аны уже ээледи, малдары ошо тоого бүтүп, азыр ошо тоого жанаша мына ушундай турат да. А буларга ким берди эмеге? Эми азыр билбейм ким берген, мисалы үчүн. Алар менен уруксат, чоңдоруңа уруксат дейт. Анан ушу бир Отунбаева келгенде ошондой болгон имиш деп туруп, бул жерге застава түшөт эле, Ак Тузга түшүрүп койдулар, Ак Сарайга. Кадимкидей Отунбаева келди. Отунбаев вертолет менен келип отурду да. Дагы ким болчу жанында? Мен билбесем, мында вертолет келди десем, Отунбаева келди, силерге неме түшөт деди. Даже военныйлер келди, майорлор, башкалар келип, госрегистр келди. Ошо жерди көргөздүм мен, ошонун ортосуга, суунун башыга биз застава курабыз деди. Губернатор келдиби? Жок, губернатор келген жок, аким келген, баягы немелер келди да эмди. Госрегистрлер, военный, строительный военный бар экен го мындай. Ошолор келди. Келип госрегистр өлчөп берди жерди. Канча, 1 гектар, 2 гектар ушул жерге курасыңар. Ал уже поезд кетти, уже почти 6-7 жыл болду. Курбайт дагы, солдаттар мына азыр кетип калды, жок. Жазда келет да, 2 ай турат, ушуну менен түшүп кетет. Бирок келгенде уже алысыраак туруп калыштыбы же прям? Алар границанын өзүгө турбай жатат да азыр, мисалы үчүн. Границадан где-то 5 километр жогору туруп атат алар. Границанын өзүнө турсун, тоонун башыга, пожалуйста. И то тажиктер ошол жерге келип алып, байрагыңарды аласыңар деп атат да, 100 метр түшөсүңөр деп. Мен алардын картасын кармап туруп ыргытып бердим, плащевый картаны жок кыл дедим. Биздин карта бар. Мен карталарды гипроземге берип койгондон азыр карта жок менин башымда. Эми мен иштебегенден кийин пенсионер эмне керек? Ну, ачык эле айтайын, сатылып кеткен да, кыскасы. Ол сатылбаса, тажиктер келе албайт, мисалы үчүн. Акыркы кетерди Жеңиш Разаков үч жолу келди, аким делишти. Эмнеге? Границага келди, билбейм эмнеге келди ол. Эмне максат менен келди? Үч жолу келди, бир айдын ичинде үч жолу. Болбосо вообще келбейт олар. Үч жолу келип кетти. Аким делишти. Че-то бар да, бир нерсе бар үчүн келди дагы неме кылды. Сиз кийлигишпеген пенсионерсиз дейт. Документ көргөн жоксуз? Жок, документ көргөн жок. Тажиктердин документи жок. Жок. Тажиктердин бир документи бар экен, аны мурда тартып алган, бирөө саткан экен, 10 гектар жер сатам деп жүргөн экен, уруп тартып алсам, кийин эсен буларга тапшырып эле, эсен булар аны разбор кылып, кайтадан документти жок кылдылар. Документ турат, ал кишинин колунда турат. Ошону тартып алсак болобу? Эмнени? Ошо документти. Документ ал жок да менде, мисалы үчүн. Жок, ошо жанагы кишиде жок. Ал Баткенде да. Ал бирөөгө берген, сат деп өзү. Дурак да, баягы Исаков бар го. Жолар. 10 гектар бергенде макулдашып, айыл өкмөтү. Госрегистр батырып кол койгон баардыгы турат да. Муну сатабыз деп жаткан жерде мен тажикти уруп тартып алып, документти СНБга бердим. СНБ баардыгын иштен алып, кууруп жиберди. Анан СНБлар келди мага. Давай деп. Эмне деп? Жанагы документти бергиле деп. Жок, ушуну карайсыз дагы, ушунун баардыгын доказать этем, доказать этем. Анан ошол менен все равно чечилген жок да, баары бир келип атат. Чечилген жок да эч ким. Даже ушул госрегистрлер келди, аким, баардыгы келди, чече албады. Даже экскаваторлорду коюп, бульдозерлорду коюп, бар жолду оңдоп, түздөп иштеп атат да. Чыгара аласыңар үчүн жаныга бара албадылар. А тиякта эмнеге жогорку тиги тажиктердин солдаттары турат? Ол мына белге келип алган, белден ашып кайтып айтат, биздин койчуларын коркутат алар. Бул белге чыгышка, асфальттан бери жака өтүшкө олардын укугу жок эле. 16 000 гектар УДПнын жери, гипроземде ham турат ол керек болсо. А бул жерде где-то 20 000 гектар, где-то 40 000 гектар жок азыр бизде, мисалы үчүн. Эгер мынаны кошпогондо, мунун тескейини кошсоң, ол көп болуп кетет ол жай. Жөн өздөштүрө турган жер азыр. 26 000 гектар болуп атат. А могу видео кимде бар? Тиги жанагы Разаков тажиктер менен тойлоп жүргөнү. Оны билбейм мен кимде экенин. Ал достору менен жүргөндө наргы бир видео бар эле, ошолор кытайларды алып келип, гипс завод курду эки биздин территорияга, застава курду. Ошолор тартып койсоң, анан жок кылып жиберди. Биздикилер келип, калпак кийгизип, ачылышыга өзүнүн акчаларын алып кеткен. Алар керек нерсе бизге көргөзбөйт. Ал кадимкидей тойлошуп кетти ошо ачылышында. Зачем ал биздин жерге келип алар тойлойт, мисалы үчүн, чакырса келип? Сизге келип алып, унчукпаңыз деп атат, э? Мага келип алып, сенин ишиң канча дейм. Анан жер эмне, өзүнүкү экен? Жер мени менен сеники да, баардыгы. Туура да, ошону айтып атпаймынбы. Ал эмнеси, тиги ишиң эмне деп. Вагондон эмнеге талкалайсың дейт тажиктер. Чыгып кетсин дедим, эмнеге талкалайсың, туура? Туура, жер деген бар. Бар, мына ушу. Ар бирөөгө барып, ар бир могу гражданин Кыргызстанга келип, ар бирөөгө түшүндүрүш. Ошол КГБлар келип, баардык ошо границаны КГБлар көрүп, рахмат деп кетти. Олар башка иштерге жылып, азыр бири Бишкекке, СНБга кетти. Калган экөө Лейлектен. КГБ дагы билет, баардыгын билет. Жанагы эмесичи, таджиктер айткан жокпу, канча жылга алышты? Көп жылдык арендага алдык деп качып берди го. Негизи 49га берилет, бирок Азыркы өкмөт ого бербейт дагы. Керек болсо, ол түзүлө турган болсо, ол айыл өкмөтүнүн балансында болуш керек. Айыл өкмөтүнүн балансынан булар чыгарып таштаганбы, билбейм. Айыл өкмөтү где-то 2900, даже 3000ге жетпейт жай. Күйөсүң да просто. Мына жер, мына 3230 гектарды Лейлек алып койгон, Лейлек району. Биз чыдап жүрөбүз. Мисалы үчүн, Аскар Шадиев фальшивый документ, черновикке кирип, кол койдуруп, деме, мурдагы Лейлектин жери деп. Эмне үчүн 70 жыл союздун убагында биздики болуп турат дагы, анан союз бузулгандан кийин Лейлектики болуп калат? Буга макул да деген, бул зато Кыргызстан деди. Туура. Налог какой разница, мен Лейлекке төгөмүн, Баткенге төгөмүн, Бишкекке төгөмүн, айырмасы жок, эч немеси жок. Мисалы үчүн, чорсун дедим. А бирок, мисалы үчүн, менин элим, ушу Самаркандектин эли азыр жайыттан кыйналып атат. Мына Көк Таштар жайыттан кыйналып атат. Илгери ушул жер Көк Таш барбы, Аксай барбы, бүт келип ушул жерде 20-30 короодон, мисалы үчүн, мал багып турган. Просто бизде дагы эле баягы туугандык бар, башка бар да. Мисалы үчүн, азыр Лейлекке келип алып, каякта болбогон сценаларды коет да. Кааласаң жаша, каалабасаң дагы кете бер, көчүп кет. Азыр тажикте үй салабыз десе, анан чыгат. Тажикке кире албайсың барып, солдаттар турат биздин территорияда. Мисалы үчүн, тажиктерге кире албайсың, кирип эле көргүн. Какой-то өзбектерди алып келиптир, ошондо неме кылабыз, беребиз, бул ак чечекти, неме, балык өстүрөт деп. Өзүнүн жеринде балык өстүрсүн, биздин жеринде эмнеге? Жок, бул эгиз жер болсо, тоолуу жер болсо, бияка сууду башка жактан мотор менен айдап кетип атса, балык өстүрүү үчүн мындай суулуу жер керек экен. Сууду жаңылоо керек. Ошо ак чечекке дейт, балык өстүрөбүз дейт. Жок, мындай ойлогон адамга дагы эми балык чарбасын өстүрөбүз деп, бир документтерди тууралаштырып, аны жок кылыш керек. Окшош. Түшүнүктүү да баардыгы. Кийин депутаттар, айыл депутаттары айтты: сен кыргыз болсо мейли, өзбек экени бербей койду. Жок болсо, айыл өкмөтү аны алып чыккан чогулушта, давай берели дагы, ушуну акча киреше кылалы. Бирок А сиз каякта болчусуңуз вертолет учуп келгенде? Вертолет мындай учуп келип, ушул жерге отуруп, мына тушума дагы кайтып кетти. Кадимкидей Отунбаеваны көрдүм. Жок, көрбөдүм. Отунбаева деди ал. Солдаттар өзү айтты мага. Ак түзгө отуруп, Ак сарайга отуруп, даже подарка кылып кеткен. Ким подарка? Получается, биздин граница негизи каякта, бул жерден көрүнөбү? Азыр мына көрүнүп турган биздики ана ушундай, ошо тоолордон эле мындайгы. Ар жагын алып койдулар. Азыр аяка бара албайсың. Бара албайсың да. Так эле солдаттар чыга калат. Солдаттарын коюп койгон шал. Самарканддагы солдаттар мына көбдөбөй келип 1 километр буяка өттү. Алар да келбейт. Бир айда бир келип, келбей. Документ жок да анын, мисалы. Бирок эмеде гидрожен госрегистр бар да. Аларда бар, э? Аларда сөзсүз.